Баткен облусунун тургундары үчүн Ош Баткен Исфана жолу өлкөнүн башка аймактарына чыгуучу негизги каттам. Ошол эле учурда Өзбекстан жана Тажикстанга да ушул жол аркылуу барышат. Же болбосо аталган өлкөлөрдөн меймандар келишет. Бирок бул жолдон каттаган адамга облустун көз жоосун алган жаратылыш эмес, ар кайсы жерге ташталган таштандылары көрүнөт. Бул жол эл аралык жол болгондуктан бизге башка чет мамлекеттерден келген меймандар бар, коноктор бар. Ошолорго ошолордун алдыда деле биз өзүбүздүн кандай бир тартиптүүлүгүбүз көрсөтсөк жакшы болот. Ошол таштабасак, жол четиндеги жаман нерселер көрүнбөсө өзү үчүн деле жакшы да. Жолоочулар дагы эле ушул машинада кетиоткан ар кандай пакеттерди, ар кандай нерселерди таштап коет. Ошолорду дагы карап айдоочулар таштабагыла деп өзүбүз деле эскерсек болот. Ош Баткен Исфана жолунун 120-130 чакырымында ташталган таштандылар 2 жылдан бери турат. Бул аралыкта кимдер тарабынан ташталгандыгы боюнча далил жок. Жол боюнан 200 метр аралыкта атайын жай болгонуна карабай белгисиз адамдар желим баштыктарды, суусундуктардын бөтөлкөлөрүн жана бөбөктөрдүн жалайыктарын жол четине таштап кетишет. Мындай терс көрүнүштөргө жол берген кызматтарга мыйзамга ылайык чара көрүлөрүн экологиялык жана коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынан билдиришти. Ошол территория кимге карай турган болсо ошол аймактын башчысы жооп берет. Шаардын территориясы болсо шаар мэриясы жооп берет. Шаардын мэриясында ошол жерден жооптуу адамдар коюлат. Ошол эмен тазалык боюнча ошо жооп бере тургандар буйрук менен чыгарылат. Же болбосо жоопкерчиликке мэрдин өзү мойнуна алган болсо анда мэрдин өзүн жазалашка туура келет. Кадамжей шаарынын айланасындагы тазалыкты сактоо үчүн мэриядан жылына 5 млн сом бөлүнөт. Жумасына бир жолу тазалык ишканасы жол боюндагы таштандыларды тазалап турары айтылууда. Бирок кошуна жайгашкан айылдардын тургундары да шаар аймагына алып келип таштандыларын төккөндүктөн күн сайын тазалап турууга бөлүнгөн каражат жетишсиз болууда, дейт шаардын вице мэри. Кошуна айыл өкмөттөрдөн келе айтып эле жолдун боюна таштап өтүп кетип атат. Биздин эң проблемный маселебиз ушул болот дагы. Ар бир суббота же через бир суббота кийин 2 субботада бир эмени алып турабыз өзү барып туруп. Субсидия катары 5 млн сом акча каражат бөлүп беребиз буларга. Бирок айлык акылары азыраак болгондуктан кээ бир учурда жетише албай калабыз, техникабыз жетишпейт. Облус аймагында атайын таштанды таштоочу 7 жай бар. Ага тазалык ишканалары гана таштандыларды чыгарбаса, көпчүлүк жарандар ар кайсы жерге таштап кетишет. Мындан улам жогорудагыдай терс көрүнүштөр орун алууда. Буга чекит коюуга тиешелүү жактардын каражаты жетишсиз болсо, ага кошо эле мыйзамдардын иштебей жаткандыгы да кошумча болууда. Нургазы Жайнаков, Четинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү.